Саламатсыздарбы, урматтуу кыргызстандыктар! Мына жерде мынау кичинекей жаш бала ойноп отурат да. Мына көйнөктөрдү көрдүңүздөрбү? Ушул эркек көйнөк аябай сонун көрүнөт, жакшынакай, чырайлуу көрүнөт мындай болупчу. Анан кийин коробкасын көрсөңүздөр, аябай сонун коробкалар. Мындай, мындан да турат, мындан да турат. Азыр сиздерге коробканы ачып көрсөтөбүз. Мынакей, мынау кичинекей бала, 2 жашар бала ачып көрүп атат да. Мынакей, көрдүңөрбү? Аябай сонун көрүнөт экен. Ушул коробканы бузабыз. Базарда иштеп аткандар, жакшылап көрүп алгыла. Кечээ биз кыз узатуу тоюн кылганбыз. Мына ушундай көйнөктөр келди да. Мына балага өлчөсөңөр, курсагын дагы жаппайт да. Мынакей, бейши, бейши. Мынакей, мобу көйнөктөрдү карагыла. Мына моундай коробкаларды карасаңар, аябай сонун коробкалар. Мына коробкалары, а ичи ушундай. Базардагы иштеп аткандар, кудайдан корккула. Ушуну деле силер ушу эл аркылуу байып атасыңар, ошол жерден нан таап жеп атасыңар, ошол базардан үй бүлөңөрдү багып атасыңар. Бирок уялгыла да ушуну саткандан. Эми муну кандай неме менен алып келди? Мына топчулары болсо клейленген чыгат. Бул мындай болупчу, мынтип клейленген. Мына көйнөк өзү деле клейленген да мынтипчи. Мынакей, эми ушуну эгер группалар болсо, таратып койгула. Буну деле кандай үмүт менен барып алып атышат: ушу тойго барсак, ошол адамга кийгизип коелу же болбосо ошого подарка кылалы деп алып атышат да. Бирок муну келгенде мындай болуп атат. Мына сегиз, тогуз көйнөк ушундай экен. Тартпай эле коеюн дедим эле, көп көп болгонунан мен тартып атам да. Мынакей, бул жаш балага кийгизип коеюн десең дагы болбойт да. Мынакей, эптеп эле бир бала кылып тигип койгон. Мынакей, ушул эгер базардагылар жакшылап ойлонуп, базардан тойго келе турган инсандар, сиздер дагы карап алыңыздар, акчаңыздарга күйбөңүздөр. Сиздер дагы мээнет кылып акча таап атасыздар. Ошон үчүн ушуну мен группага салам азыр. Бүт коробкадагы.